Ассалому алейкум! Бүгүн сиздер үчүн эң пайдалуу болгон үч дарыны сунуштамакчымын. Бул үч дарынын биринчиси организмди толугу менен тазалайт, экинчиси сиздеги ооруларды кетирет, үчүнчүсү болсо сизди ооруп калуудан сактап турат. Андыктан ар бирин ичүүгө аракет кылыңыздар. Демек, үч дарыбыздын биринчиси бул Энтеросгель. Энтеросгель организмдеги баардык уулуу заттарды сыртка чыгарып салат. 6 айда бир жолу 20 күн катары менен ичесиздер. Эртең менен ач карынга бир аш кашык, кечкурун саат 11де дагы ач карынга бир аш кашык, бир аз суу менен жутуп аласыздар. Эч кандай каршы көрсөтмө жок, ар бир адам ичсе болот. Ал эми экинчи дарыбыз болсо ибупрофен таблеткасы, 400 миллиграммдыкты аласыздар жана бул таблетканы дагы ач карынга эртең менен, кечинде бир таблеткадан 5 күнгө чейин ичсеңиздер болот. Бул таблетка булчуңдардагы, муундагы, сөөктөгү жана ошондой эле баш ооруну дагы кетирет, ички органдардагы ооруларды дагы бир кыйла чегиндирип берет, толугу менен жакшы кылбаса дагы. Андыктан ушул таблетканы дагы ичип турсаңыздар болот. Бир жагынан бул тез жардам кызматын дагы аткарып берет, анткени дайыма эле бизде дарыгерге барганга мүмкүнчүлүк боло бербейт. Мисалы, белиңиздер ооручу болсо, ушул таблеткадан эртең менен, кечинде кылып бир 3 күн ичип көрсөңүздөр болот. Ошону менен оору толугу менен жоюлуп кетиши мүмкүн. Андыктан ушуну ичип көрүңүздөр. Андан кийинки дарыбыз бул омега 3. Омега 3 май кислоталары бизди ондогон ар кандай начар оорулардан коргоп турат, эгерде бир жылда эки жолу бир айдан иче турган болсок. Андыктан ушуну дагы ичүүгө аракет кылыңыздар. Бул үчөөсү тең дарыканаларда сатылат, өтө жеткиликтүү. Ошол жактан алып, өйдөдө айтылган схемалар боюнча ичесиздер. Бир гана ибупрофенге каршы көрсөтмө бар: бооруңузда, бөйрөгүңүздө жана башка кээ бир ички органдарыңыздарда өтө олуттуу бир ооруңуз болсо, ичүүнү мен сунуштабайм. Башка адамдарга эч кандай деле мунун зыяны болбойт, эгерде 5 күнгө чейин иче турган болсоңуздар. Кыйналган учурда жеке менен консультация алууну каалагандар үчүн өзүм тууралуу бир аз айтып өтөйүн. Демек, Аксон клиникасында иштейм, Ош шаарында. Алдын ала жазылып келесиздер. Байланышуу үчүн 0504 44 55 28 номерине WhatsAppтан жазсаңыздар, сиздерге андан ары маалыматтарды берем.